Түркменстаннан келген расмий делегацияны министрлер кабинетинин төрағасынын орынбасары Бакыт Төрөбаев тосуп алды. Жолугушууда күн тартибине кирген кыргыз-түркмөн мамилелеринин актуалдуу маселелери талкууланды. Эки өлкөнүн туризм тармагында кызматташтыгынын келечеги кең. Бул тармактын өкүлдөрүнө Түркмөнстанда жана Кыргызстанда өткөрүлгөн көргөзмө жарманкелерге катышуусуна көмөктөшүү зарыл экенин Бакыт Төрөбаев белгиледи. Туризм еще одна перспективная сфера. Мы всегда будем рады встречать наших туркменских друзей. Туризм кызматташ үчүн келечектүү тармак. Биз Кыргызстанга келген ар бир түркменстандык конокту кучак жайып тосуп алууга даярбыз. Бул жолу иш-чара өтүп жаткан кыргыз бермети Ысык көлдүн жээги дагы жөн жерден тандалып алынган эмес. Биз түркмөн досторубузга биздин кооз жайларыбызды да, туристтик потенциалыбызды да көрсөтөлү дедик. Биз бай тарыхыбыз, маданий окшоштугубуз бул тармакта алаканы арттырууга дем берет деп ойлойм. Совместных проектов, в том числе в сфере туризма. Кыргызстан менен Түркмөнстан ортосундагы соода жүгүртүү акыркы 4 жылда 7 эсеге жогорулады. Маселен 2023 жылы эки өлкө ортосундагы соода алака 64 миллион долларды түзгөн. Мындан улам тараптар кыргыз-түркмөн мамилелери келечекте прогрессивдүү жана жемиштүү болорун белгилешти. Айрыкча жеңил өнөр жайы тармагында кызматташууга маани берилет. Предыдущих заседаний комиссии. Буга чейинки жетишилген макулдашууларды аткаруу боюнча отчеттордон биз кызматтык потенциалыбызды толук колдонбой жатканыбыз көрүнүп турат. Соода экономикалык байланышты мындан дагы чыңдоо үчүн бизде бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Себеби эки элдин тарыхый, маданий, руханий жана тилдик жалпылыгынан улам бекем достук жана бир тугандык байланыштар бириктирип турат. Ошондой эле маданият, энергетика, саламаттык сактоо жана билим берүү тармактары боюнча сөз болду. Кыргыз тарап энергиянын кайра жаралуучу булак пайдалануу боюнча долбоорлорду ишке ашырууда кызматташууну сунуштады. Важно также продолжать активное взаимодействие в международной арене. Энергетикалык коопсуздукту камсыздоо максатында биз Түркмөнстан менен аймактык жана эл аралык деңгээлде байланышты бекемдөөгө даярбыз. Биздин өлкөлөрдүн энергетика тармагында кызматташуусу газ жана электр энергиясы менен камсыздоонун потенциалын бекемдөөгө шарт түзөт. Служит услуга улучшения координации разработки общих стратегий в энергетическом рынке Центральной Азии. Тараптар ошондой эле Кыргызстан менен Түркмөнстандын географиялык жайгашуусунан улам транспорт жана логистикалык секторда улуттуу потенциалга ээ экенин белгилешти. Түркмөн тарап товарлардын экспорт-импортуна шарт түзүү үчүн Кашкар, Ош, Фараб багыты боюнча үзгүлтүксүз контейнердик ташууларды көбөйтүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Түркмөнстандык жүк ташуучулар азыркы мезгилде Кытай тараптан жүк алып чыгууга абдан кызыктар болуп атышат. Ошол себептүү ортодо ташылган жүктүн көлөмү көбөйдү. Андан сырткары биз Түркмөнстан менен 1995 жылы түзгөн келишимдин негизинде автомобиль ташуулары ишке ашырылат жана эки тараптуу биз уруксат кагаздарын алмашабыз. Бул боюнча Түркмөнстандык биздин транспорт өзүбүздүн кесиптештер менен мамиле абдан жылдан жылга өнүгүүдө. Кыргыз-түркмөн өкмөттөр аралык комиссиянын 6-чы отурумунун соңунда жыйынтыктоочу протоколго кол коюлду. Ошондой эле 2025 жылы Түркмөнстандан Кыргызстанга электр энергиясын импорттоо боюнча кол коюлган документтерди алмашуу аземи болду. Комиссиянын кийинки отуруму Түркмөнстанда өтөт. Автандил Бактыбеков, Аскар Маратов, ЛТР, Ысык Көл облусу.